Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрын оңдоп түзөөгө акыркы 20 жылда акча каражаты бөлүнгөн эмес. Шыптары түшүп, майда ремонт иштери да жүргүзүлбөй калган. Эми оңдоп түзөөгө бөлүнгөн каражатка театр толугу менен жаңылануу алдында турат. Учурда театрдын биринчи кабатынан тарта жалпы 30 бөлмө оңдолуп жаңыланууда. Айнектер алмашылат, тыникенин ордуна бардыгына закаленный противоударный деген айнектер болот. Азыр ат чыгып аткан. Ошол айнектер менен алмаштырылат. Айнектин рамалары бүт краскаланат жана жуулуп тазаланат. Экинчи, театрдын бетинде мозаикалар бар. Бул өтө кымбат. Ошол мозаикалардын бардыгы бирөө бүттү, жуулуп тазаланып, экинчисин да башташат. Аны да ошол кээ бир жерлери бар экен, көчө турган болуп, аны сөз токтотуп калыш керек. Ошолорду да бүт кайра жасап чыгышат. Султан Кулбаев 37 жылдан бери Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрында иштеп келет. Театр анын экинчи үйү, жашоосунун бир бөлүгүнө айланган. Күн сайын өз бөлмөсүндө түрдүү ролдорду ойноого даярдык көрөт. Театрдагы оңдоп түзөө иштери ага жылуу маанай тартуулады. Кирсең кабинетиң жаркырап турса, сон болуп турса, мына 10 жыл мурда биз ремонт бүткөндөн келип 7-8 жыл аябай жакшы дедик да. Ушунда жакшына мына азыр ошонун эмиси кичине бар бул дагы мындан да жакшына ремонт кылса, мындан да жакшы көңүлүбүз көтөрүп, жайдары биз ушундай жерде иштеп атабыз деп сыймыктанып, анан кийин образдын үстүндө кандай ролдорду берсе дагы аткарышка даярбыз. Ошон үчүн жакшы бул сөзсүз. Бул жок дегенде 5 жылда бир болуш керек да. Мына эми 10 жыл дегенде ремонтубуз болуп атат да. Шералы Бекташовдун айтымында чоң зал толугу менен жаңыланат, акталып, сырдалып, килемдери алмаштырылат. Учурда театрга жаңы эмеректер алынып келүүдө. Сахнаны ачып жабуучу көшөгө да жаңыланды. Ошондой эле театрдагы тепкичтери дагы жаңыланып, кафелдери алмаштырылат. Театрдын биринчи кабатындагы бөлмөлөрдүн баары алынып, кеңейтилет. Шералы Бекташов эми кышкысын театр ички жылуулук менен камсыз болоорун билдирди. Көрүүчүлөр үчүн биринчи кабаттагы кийим илүүчү каражаттар да келген. Эми театрга келген көрүүчүлөр үчүн толук шарттар түзүлөт. Эгерде театрдын ичи ысыйт, Кудай кааласа сөзсүз ысытабыз деп атышат. Немелер азыр усталар. Ысыткандан кийин театрга сөзсүз адамдар чечинип, өздөрү мындай жакшы дем алып, өздөрүн жакшы сезип, анан тумакты, пальтону күпүйүп кийип алып отурганда кандай болот? Ошон үчүн биз ушу сөз бар, театр кийим илгичтен башталат деп. Ошол жерде кийимдерин чечип, жакшынакай кирип отуруп, ошентип көңүл ачып кеткенге биз шарт түзүп атабыз. Ошон үчүн биз гардеробтон баштадык. Анан экинчиден биздин негизги ремонттун иш. Театр биринчи курулганда кандай акыбалда болсо, кандай ошол немесин алып келебиз театрды. Ошон үчүн биз ана жерде кошумча кошулуп кийинки салынган бир немелер бар экен. Ушулардын бардыгын азыр алып демонтаж кылып жок кылып атабыз, жок кылдырып атабыз. Булардын баары жок болот. Алардын ордуна касса калат. Кассага азыркы талапка жооп берген гана материалдардан, мисалы пластиктен же металлопластиктен ошондой кабинеттер, бир кабинет салынып берилет. Ал эми театрдын алдына жаңы брусчаткалар басылган. Айта кетсек, август айында өлкөдөгү драма театрларды оңдоого премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев 198 миллион сомдон ашык каражат бөлүү тууралуу токтомго кол койгон. Учурда Бишкектеги Абдулла Смалдыбаев атындагы Кыргыз улуттук опера жана балет театрында, Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрында ремонт иштери жүрүүдө. Гүлнур Арапбай кызы, Айбек Үсөнулу, жаңылыктар.